Туугандар, мына бүгүн Орозо айт майрамыңар менен бардыңар, мына айтыңар маарек болсун. Анан ушу мынакей кичине жардам деп мына топтодук баарыбыз. Тоскоол жигиттерге чоң рахмат. Ушу Абдилеканын кызы кичине сыркоолоп калган экен, ошого кичине жардам кылайлы деп, согуш кылайлы деп топтошуп атат. Ошо чын жүрөктөн кичине акча топтолуптур. Эми суммасын айтайынбы, айтпай элеби суммасын? Айтып кое бер. Эми 96 000 экен. Эми аз болсо дагы, баягы айтат го, тамчыдан деңиз куралат деп, ошо карындашыбызга шыпа болуп кетсин. Ошо тоскоолдук жигиттерге, топтогондорго баарына чоң рахмат. Ушу тапкан туткандарына береке берсин, дайыма ушу үй бүлөсүндө тынччылык болсун, эмне максат тилек кылса, ошолордун максаттарына жетсин. Ушу карындашыбыз дагы ушу элдин тилек максаты менен, ушу жакшылыктардын ушу каалоосу менен ушу жакшы болуп кетсин да. Ошентип врачка ушу акчаны тапшырып коелу. Мамикам, ушу эме эртең биздин элдин аманаты, ушу жардам деп кичине. Ошо тоскоолдуктарга баарына Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, э. Тапкан туккан баракасын Барака бере берсин. берсин баарына да. Анан мына Ороз врачка дагы топтогон Орозго Алла ыраазы болсун, молодец. Ушу дайыма ушундай элдин кызматында жүрө берсин. Баардыгы ушундай ынтымак боло берет да. Эмне дейбиз эми? Жаныбек. Эл журтка рахмат, кишилерден чоң рахмат экен, сагаян болсун.